Хабар маалымат программасынын кечки чыгарылышы менен тааныштырып, түздө эфирде Шеркул Турганбаев, саламатсыздарбы. Жума күнгө алынган маалыматтардын кыскача бөлүгү назарыңыздарда. Мурдагы башкы прокурор Аида Салянованын депутаттар менен коштошуу сөзүндө сот системасы менен башкы прокуратура биригип, саясий бандитизмге айланды деген пикири талдоочулар арасында ар кандай сындарга жем таштады. Күйүүчү май ташыган оор жүк ташуучу унааларга көзөмөл күчөтүлөт. Бишкектен Ош, Баткен аймактарда кечки саат 5:00 кийин тез күйүүчү заттарды ташыган чоң унаалардын каттамына бөгөт коюлат. Бүгүн Кыргызстанда мекен коргоочуларынын күнү белгиленүүдө. Кезинде Кызыл армиянын күнү катары параттар өткөрүлүп, бул датанын тарыхы бир кылымга барат. Кыргызстандык мушкер Бусурманкул Абдубайыт уулу M1 Global Challenge 88 турниринин алкагында россиялык атаандашын жеңип алды. Өрттөн качып 5-чи кабаттан секирип кеткен өспүрүм ооруканада көз жумду. Батирде өрт бейшембе күнү саат 15:20 чамасында чыгып, аны өчүрүүгө 2 атайын унаа тартылган. Өрттөн качамды 5-чи кабаттан секирип кеткен 15 жаштагы өспүрүм Бишкектеги номер 3-чү балдар ооруканасында көз жумду. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлигинин маалымат кызматына билдиришти. Өспүрүмдүн жаракаттары абдан көп экен. Ооруканага жеткирилгенине 2 саат өткөндөн кийин каза болду. Дарыгерлер операцияга даярданып жатышкан, тилекке каршы ага жетпей үзүлүп кетти деп айтылат маалыматта. Эске салсак, бейшембе күнү Бишкектин Түгөлбай ата жана Гоголь көчөлөрүнүн кесилишиндеги көп кабаттуу үйдүн 5-чи кабатындагы батирден өрт чыгып, анда жашаган өспүрүм секирип кеткен. Кийин ал оор абалда номер 3-чү балдар клиникалык ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнө түшкөн. Өзбекстан өрттөн жабыркаган 3 жаранын алып кетти. Кыргызстандын Кочкарата шаарында кафеде чыккан өрттөн жабыркаган намангандык тургундарды Өзбекстандын бийликтери алып кетти. Бул тууралуу Өзбекстандын күч кызматтары Азаттыктын өзбек кызматына билдиришти. Өлкөнүн ички иштери, саламаттыкты сактоо министрликтери кабарлагандай, күйүк жараатын алган 3 жаран Өзбекстандын медициналык тез жардам кызматынын Анжиян жана Наманган филиалдарына жаткырылып дарыланууда. Ал жерде жабыркагандардын жакындарына жана туугандарына кабар берилди. 21 февральга караган түнү Кочкарата шаарындагы Азия кафесинде нан бышыруучу бөлмөдөн газ баллон жарылып өрт чыккан. Анын кесепетинен Жалал Абад облусунун Токтогол районунун бир тургуну жана Өзбекстандын Наманган шаарынын 23-24 жаштардагы 3 тургуну жараат алган. Алар ошол кафеде жалданып иштегендер болгон. Дарыгерлер жабыркагандардын экөө оор абалда, калган экөөнүн абалы орто экенин билдиришкен. Кыргызстандын жараны Ош облустук ооруканасында дарыланып жатат. Эске салсак, Азия кафеси өкмөттүн Жалал Абад облусунун ыйгарым укуктуу өкүлү Кыянбек Сатыбалдиевке таандык. Кезинде визитор программасы барып, техникалык жана санитардык абалын текшерүүгө алган. Бирок Сатыбалдиевдин жакындары жооп жашырып, керек болсо күч колдонгонго аракет кылган. Бир катар атка минерлерге сөгүш жарыяланды. Мындай чечим өкмөттүн кезектеги жыйынында кабыл алынды. Жыйында вице-премьер Дайыр Кеникеев 2015-2017 жылдары коррупцияга каршы күрөшүү саясатын ишке ашыруу боюнча жасалган иштердин жыйынтыгы боюнча маалымат берди. Кеникеев коррупциянын түп тамырынан бери жок кылуу боюнча жасалган иштердин сапатсыздыгын белгилеп, туура эмес маалыматтар берилгенин белгиледи. Жыйында бир катар мекеменин жетекчилерине сөгүш жарыяланды. Алар архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин статус катчысы Самат Бөрүбаев, финансы рыногун жөнгө салуу жана көзөмөлдөө мамлекеттик кызматынын статус катчысы Абдухалык Шамшиев, андан тышкары эскертүү берилген атка минерлери, саламаттык сактоо министри Талантбек Батыралиев, юстиция министри Уран Ахметов, маданият, маалымат жана туризм министрлигинин статус катчысы Бактыбек Секимов, маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы Нурбек Абасканов, мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фонддун статус катчысы Ильяс Ташбаев, курчап турган чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы мамлекеттик агенттигинин статус катчысы Азамат Эркебаев. Мурдагы баш прокурор Аида Саляанованын депутаттар менен коштошуу сөзүндө сот системасы менен башкы прокуратура биригип, саясий бандитизмге айланды деген пикири талдоочулар арасында ар кандай сындарга жем таштады. Анткени Саляанова башкы прокурор болуп турганда саясий буйрутмаларды өзү биринчи аткарып турган. Дал ушундай системанын калыптанышына Саляанованын салымы чоң дешет коомдук ишмерлери.
Февральдын башында Бишкек шаардык соту депутат Аида Саляновага карата чыгарган Ленин райондук сотунун өкүмүн өзгөртүүсүз калтырган. Соттун чечими күчүнө киргенине байланыштуу депутаттык мандатынан ажыратыла турган саясатчы Аида Салянова 21 февральда Жогорку Кеңештин депутаттары менен коштошту. Ал өз сөзүндө сот укуктук эмес, саясий, адилетсиз чечим чыгарды деп учурдагы башкы прокурордун ишмердүүлүгүнө нааразы экенин айтты. Эртең прокуратура жогорку сотко жаза жумшак болуп калды деп нааразы болмоксон болуп кайрылса, ага таңгалбаш керек. Анткени коопсуздук кеңешиндеги президенттин коррупция жөнүндөгү сөзү прокуратура үчүн сөз эмес. Прокуратура үчүн мен жоопко тарткан адамдардын сөзү сөз. Иштеген Жолдубаева өзүн ичкен кудугуна түкүрүп, өзү иштеген мекемени кыргыз элинин алдында абийири кеткен институт деп тааныды. Мындай кишиден жакшылык үмүт кылса болобу? Ал арада талдоочулар мурдагы башкы прокурордун борбордук трибунадан сүйлөгөн сөздөрүнө сын айтышат. Жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын вице-спикери Бөдөш Мамырова Салянова баш прокурор болуп турганда анын саясий буйрутма аткаруучуларынын сап башында турганын айтып келгенин билдирет. Бул саясий буйрутма Салянованын убагында да болгон. Ал бүгүн эле же кечээ эле же болбосо Саляновану соттоп атканда чыгып калган процесс эмес. Бул биздин эгемендикти алгандан берки Кыргызстанда болуп эле келе жаткан нерсе. Канча деген саясий иштер, канча деген саясатчылар ушул саясий буйрутманын, ошол соттордун жогору жакты угуп, мыйзамдан ашача, мыйзамдын чегинен чыгып чечим кабыл алгандан, ошо прокурорлордун өзүнүн надзордук укугун билбей саясий буйрутма аткарып иш козгогондун кесепетин көптөр эле тартып келген. Салянова учурунда деле ал башкы прокурорлордо иштеп жүргөндө ушундай саясий куугунтуктар болгон. Азыр деле ошол саясий куугунтуктар өзгөрүлөт жок да. Бул орун алмашуу менен сумма өзгөрбөйт. Муну жалпы прокуратура системасынын мыйзамдарын түйүндөн алыш керек. Сот системасы менен прокуратуранын уюшулуп алып иш алып барганы бул саясий бандитизм. Аида Салянова кече азаттыкка интервью берип жатып, сот системи менен башкы прокуратура биригип, саясий бандитизмге акыркы 2-3 жылда айланганын айтты. Мындай ойго кезинде Салянованын саясатын жакындан түшүнгөндөр башкача көз караш менен байкашкан. Анткени акыйкаттуулук далилденип турса да, мыйзамга каршы чыккан учурлары көп болгон дешет. Ошол эле Камчыбек Ташиев, Садыр Жапаров, Талант Мамытов, а булардын жанагы кылган иштери жанагы статьяларына туура келбейт болчу. Эгерде Салянова ушунчалык акыйкат иш жүргүзөм десе, ошолордун үстүнөн жана майда чүйдө мелкий хулиганство деген гана ишти козгош керек болчу. Тескерисинче мамлекеттик түзүлүштү бузууга аракет жасады, мамлекеттик күч менен тартып алам деген өтө оор беренелерди койбоду. Ошону ушул Салянова койду да. Эске салсак, Аида Салянова юстиция министри болуп турганда кылмыш жасаганы үчүн издөөдө жүргөн Алексей Елисеевдин адвокаттык лицензиясын узарткан деп айыпталып, 2017 жылдын 10 октябрында Ленин райондук соту тарабынан күчөтүлгөн тартипте 5 жылга эркинен ажыратылган. Сот өкүмү анын 2015 жылы төрөлгөн наристеси 14 жашка чыкканда күчүнө кирет. Наргиза Бекжанова, Нурлан Мамбетжан, 7 канал, Бишкек өкүлчүлүгү. Казакстанда кармалган Жогорку Кеңештин депутаты Дамирбек Асылбек уулу Казакстанда туулган казак жараны экени кабарланды. Улуттук казак болуп Казакстандын Жамбыл облусунда туулган. Бирок кандай жол менен Кыргызстан жарандыгын алып, керек болсо эң чоң орган саналган парламентте мандатка ээ болгону жашыруун бойдон турат. Мындай маалыматтар жарандардын парламентке болгон ишенбөөчүлүгүн ого бетер күчөтүп отурат. Андыктан тез аранын ичинде кыргыз парламентиндеги депутаттардын ар бирин терең текшерип чыгуу зарылдыгы айтылат. Казакстандын атайын кызматы тарабынан жүргүзүлгөн операциянын алкагында кармалган Жогорку Кеңештин депутаты Дамирбек Асылбек уулуна байланыштуу жагдай ансыз да, парламенттин курамына жана ишмердүүлүгүнө купулу толбой жаткан жарандардын зээнин кейитип отурат. Парламентарийдин аткезчилик менен кармалганы аз келгенсип, казак жарандыгы да бар экени учурдагы Жогорку Кеңештеги эл өкүлдөрүнүн ар бирин тыкыр иликтеп чыгуу зарылчылыгын жараткан айтылат. Мына бүгүнкү күндө депутаттарыбызда кош жарандык чыгып атат, криминалдык чөйрөгө аралашкан чыгып атат, баңгизатка аралашкандар чыгып атат. Мен ойлойм, буларды камакчыдан алысымы, бирок тазалаш керек. Депутаттын атын алыстан ук, жанына келсең бир жегич. Бул Жогорку Кеңештин депутаттарынын баарынын паспортуну, кайсы жерде жашайт, кандай немелери бар, машинеси бар, байлыктары бар. Керек болсо тууган уурууга чейин буларды текшериш керек. Мыйзам алдык, мыйзам алды бар дегенде Жогорку Кеңешке барганда эле бузулуп кетти.
аны көрүп сот, прокурор, башкалары өзүн билгенде кылып атат. Ал ортодо Казакстандын Ички иштер министрлигинин өкүлү Алмаз Садубаев, Дамирбек Асылбек уулу туулгандан баштап эле Казакстандын жараны экенин Казинформ маалымат агенттигине берген маегинде ырастаганы жарыяланды. Кыргызстандын Жогорку Кеңешинин депутаты Дамирбек Асылбек уулу Жамбыл облусунун Кордой районунун тургуну болуп саналат. Улуту казак. Ошол жерде чоңоюп бой жеткенден кийин туулгандыгы тууралуу күбөлүгүн негизинде Казакстандын жарандыгын тастыктаган документте паспорт алган. Мыйзамга ылайык башка өлкөнүн жарандыгы бар адам кыргыз парламентине депутат боло албайт. Бирок Дамирбек Асылбек уулу бир эмес бир нече жолу эл өкүлү болуп шайланганы көпчүлүктү таң калтырууда. Андыктан бул көрүнүш баягы эле жемкорлуктун кесепети экени белгиленет. Бул нерсенин бардыгы эле билген. Керек болсо ошону избирком деле билген. Булар бардыгын ошол жерде мафия, коррупция ошол жерде башталган. Акчаны берип дым кылып унчукпастан өткөрмөн. Ушуну тыкыр иликтесе болот да, эмнеге болбойт? Бир адамдын эмне кандай жумушта эмне эмеси бар экенин жөн эле тыкыр аныктап койсо болот. Бардык нерсе коррупциядан келип чыгып аткан иш да. Бирок борбордук шайлоо комиссиясынын бул жагдай боюнча бир тараптуу күнөөлүү деп атоо туура эмес деген адистер билдиришет. Жарандыгы тууралуу маалыматты талапкер өзү атайын документтерди көрсөтүү менен тастыктайт. Жоопкерчилик өзүнө жүктөлөт. Ал эми башка өлкөнүн жарандыгы бар экендиги далилденген учурда мандатынан ажыратылат. Ошол жарандыгы башка мамлекеттин жарандыгына тиешелүүсү болуп калса, анда борбордук шайлоо комиссиясы каттабаш керек болчу. Бирок андай маалыматтар келген эмес. Борбордук шайлоо комиссиясына өзү Кыргыз Республикасынын жарандыгын тастыктаган паспорт келип атат. Ошондон бул жаран каттоодон өткөн да. Ал эми 65-ci беренени ала турган болсо, качан ошол депутаттын мандатын алып коюу мөөнөтүнөн мурда бул өзү арыз жазганда, мына ошолор менен биргеликте эле эгерде ошол депутаттын башка мамлекеттин жарандыгы бар аныкталса, анда ошол депутаттын мандаты мыйзам чегинде алынып салынат. Кыргыз парламенти негизинен бизнесмендерден түзүлүп калганына буга чейин эле коомчулук нааразы болуп келген. Ошондуктан өлкөнүн өнүгүп өсүүсү үчүн жан үрөбөй эле жеке кызыкчылыгына аракет кылгандар толгон парламентте таратуу зарылдыгы айтылат. Элдин тагдырын ойлобостон, наоборот, өзүнүн кызыкчылыгын ойлоп, бир эле өзүнүн эмес, бүт кыргыз элин уят кылып отурганы өтө эле биздин кыргыз эли үчүн жаман көрүнүш. Жогорку кеңешти таркатыш керек. Таркатып ачык эле таркатып туруп, жогорку кеңешке кайрадан карапайым элдин арасынан тандап, карапайым элден апарыш керек. Илимдүү болсо эм, орто билимдүү болсо илгергидей, карапайым ошо айылдан же болсо бир шаардан эл өзү тандаган депутаттар апарыш керек. Эскерте кетсек, буга чейин да кыргыз парламентиндеги айрым депутаттардын башка жарандыгы бар экендиги тууралуу маалыматтар тараган. Анын арты менен мандатын тапшыргандар да болгон. Ал эми өткөн жылы 120 депутаттын 9-уна негизинен жемкорлук боюнча иш козголуп, темир тор артына отургузулгандары да бар. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-чи канал. Казакстандын Караганды облусунда Кыргызстанда тигилген балдар кийиминен уулуу заттар табылды. Бул тууралуу Казакстандык Тенгри Ньюс сайты Караганды облусунун коомдук саламаттыкты коргоо департаментинин жетекчисинин орун басары Юрий Залыгинге шилтеме берүү менен маалымдады. Анда шаардык санитардык кызматы дүкөндөрдө жана базарларда сатылган балдар кийимдеринде зыяндуу формалдегид затынын өлчөмү нормадан көп экенин аныктаган айтылат. Дарыгерлер бул балдардын ден соолугуна жана өмүрүнө коркунучтуу экенин белгилешкен. Зыяндуу заттар табылган кийимдер Кыргызстандын өндүрүшүнөн чыкканы кабарланат. Маалымат каражаты ошондой эле товарлар соода жүгүртүүдөн алынып, аны сатып жаткан ишкерлерге 200 миллион теңге айып салынганын жазат. Күйүүчү май ташыган оор жүк ташуучу унааларга көзөмөл күчөтүлөт. Бишкектен Ош, Баткен аймактарына кечки саат 5:00 кийин тез күйүүчү заттарды ташыган чоң унаалардын каттамына бөгөт коюлат. Каттамга болгон шарттын катаалдашына акыркы күндөрү май ташыган унаалардын катышуусундагы жол кырсыктарынын саны өскөнү себеп болууда. Бензин, солярка ташыган чоң унаалардын түн ичинде Ош Бишкек трассасында жүрүүсүнө буга чейин да тыюу салынган. Бирок ал тыкыр көзөмөлгө алынбай келген. Эгерде күйүүчү май ташыган оор жүк ташуучу унаанын айдоочусу кыймылын кечки саат 5:00 кийин токтотпосо, анын айдоочулук көлүгү алынып, административдик айыппулга жыгылат. Буга чейин эле тез күйүүчү заттарды ташыган унааларга кечкисин жолго чыгууга тыюу салынганы менен тартипке баш ийбеген айдоочулар түн ичинде жол улап, айрымдары аварияга учураган. Анын басымдуусу Жалал Абад облусунун аймагында катталууда. Автотранспорт менен күйүүчү майлоочу заттарды ташууга атайын жоолордун негизинде, атайын инструкциялардын негизинде
чектөөлөр киргизилген ташылат. Мындайча айтканда Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2016 жылкы 11 августтагы атайын токтомунун негизинде күйүүчү майлоочу заттарды ташууга түнкү убакта, караңгы келген убакта ташууга тыюу салынат. Өткөн жылдагы статистиканы эсепке албаганда, жыл башынан эле 6 күйүүчү май ташыган унаалардын катышуусунда авария катталып, бир адам каза тапкан. 21 февраль күнүндө 35 тонна бензини менен келе жаткан жүк ташуучу унаа күйүп кеткен. 2018 жылы 6 Ош Бишкек унаа жолунда 6 жолу бензовоз кырсыкта жол кырсыктар катталган. Анын ичинен бир адам каза тапкан. Кече 35 тонна күйүүчү май жарылып, бирок жабыртаткан эмес ал. Үрөйдү учурган жол кырсыктарын тезирээк алдын алуу керектиги коомчулук тарабынан көтөрүлө баштады. Тез күйүүчү заттарды болсо, мурункудай темир жол аркылуу ташып, оор жүк ташуучу унааларга биротоло бөгөт коюу керектиги сунушталууда. Бирок тариф маселеси чечиле элек. Мисалы 50 тонна боло турган болсо, 60-70 тонна менен ташып атат да, жолдор бузулуп атат. Канча адамдар машиналар бузулуп атат ошондон. Канча машиналар жолдо калып атат. Авария болуп атат. Ошон үчүн мен айтып кетер. Күйүүчү майлоочу заттарда ташып күн көрүп жаткан айдоочулар унааларга чектөө киргизүү менен кырсыктын кескин азайтуу мүмкүн эмес деген пикирди карманышууда. Болгону айдоочулардын тажрыйбасына тыкыр көзөмөл киргизүү керектиги айтылат. Алардын жумушун токтотуп койсоң, аларды тирлик кылыш керек, бала чакасын багыш керек, ошо бензовоз айдашып бир аз оокат кылышып бала чакасын багып атат. Темир жол аркылуу кылышып, темир жол аркылуу гана канча шопур бош калып атат. Эми азыр машина жетсе эле бар эле машина айдашып атат. Эми бир аз опыты бар деле айтып атат, опыты жок деле айтып атат, бирөөлөр прованы сатып алып деле айдашып атат. Эми ушу жаш балдар деле алат, категориям бар сатышып алыпчы. Ар бир участокко милиция кызматкерлери во время өзүнүн жумушун аткарып, карап водителдер көзөмөлдөп турса эле андай нерсе болбойт деп ойлойм. Оор жүк ташуучу унаалардын максималдуу салмагы 44 тоннадан ашпашы керек. Нормадан ашып кеткен унааларга 10 000 сом айыппул каралган. Жалал Абад облусунун аймагында өткөн жылы 12 айдын ичинде коркунучтуу жүктөрдү ташуучу унаалардын катышуусунда 11 кырсык катталып, 19 адам каза тапса, 26-сы ар түрдүү жараттарды алышкан. Дамир Кубанычбеков, Замирбек Тойчубаев, 7-чи канал. 2 ирет эгиз жана 3 эм төрөлгөн наристелерге өкмөт берген убадасын аткара элек. Кара Суу районунун Төлөйкөн айылында бир үй бүлөдө эгиз жана 3 эм балдар төрөлгөн. Бирге чоңоюп жаткан 7 балага 3 жыл мурда жер тилкесин бөлүп берүү убадасы жергиликтүү бийлик тарабынан айтылган. Бирок аткарылбай келет. Андыктан эгиз балдардын ата энеси өлкө башчыга кайрылат. Да төрөлгөн бул нарестелердин өзгөчөлүгү ар биринин шериктери менен аларды айырмалоо жат кишиге кыйынга деле турбайт. Анткени эки жолу төрөлгөн эгиздердин бири кыз болсо, экинчиси уул бала. Эгиздердин эң алтынкысы мындан 8 жыл мурда төрөлгөн. Кийинки инилерин карууга жарап калган, апасына жардам берип, бөбөктөрүнө сүт берүү милдетин аткарат. Мектептен келип, үкөлөрүмө жардам берем. Апам уктатканда биз да уктатабыз. Сүттөрүн алып кечкенде сүттөрүн алып келебиз. Эгиз болгонубузда сүйүнөбүз. Балдардын апасы 3-чү төрөтүндө 3 эм наристени жарак алып келген. Жалпы 7 баланын тарбиялоодо. Аларды чоңойтуу энеге жеңилге турбайт. Эгиздер жана эм наристелер бир учурда тамактанып, бир мезгилде ооруп да калышат. Балдарды кароо менен күндүн кантип өткөнүн сезбей калат. Бекзат азыр 2-чү класс болуп калышты. Экинчилерим Айжан Байжан. Булар 6 жашка чыгышат. Үчүнчүлөрүм үчөм да шыр чоңоюп калышты. 1 жаш 7 айлык болуп калышты. Күн кантип өткөнүн деле билбей калам ушулар менен. Ушулар менен алектин көбүнчө. Отто курулган үйлөрдүн баардыгы шаардык мэрияга өткөрүлүп берген. Бизде үй жок деген жооп келген. Өзгөчө үй бүлө деп айтылганы менен мындай чечилбей жаткан көйгөй бар. Наристелердин атасына ушул кезге чейин жер аянты тийбей келет. Үч эм наристе төрөлөр замат өкмөттүн облустагы өкүлүнө кат менен кайрылган. Балдарды шарты бар үйдө чоңойсун деп шаардан турак жай берүү суранычы жолдонгон. Бирок кат оңдуу болгон эмес, анда турак жай берүүгө мүмкүнчүлүк жок деген жооп алган. Шаардагыларга шаардан үй берип атат, мисалы үчүн жөн эле үч эм төрөлгөндөргө берип атат. Жалаң эгиздерге ушу бизге деле эл катары шаардан бир бар жок условиясы менен үй берсе болмок, президентибизден ушу суранып кетер элек, бизге дагы тегиз карап койсо эл катары. Ошол эми биз деле ошодон эл катары шаардан үй алсак деп ойлонобуз. Эми райондо эле бизди чекеге бөлгөн болбойт.
Жашап жаткан үйүнүн эскилиги жетип, ичинде жаракалар пайда болуп баштаган, андан кооптонуп эки бөлмөлүү үй салууга киришкен. Ага жергиликтүү бийликтен кол кабыш кылынган, андан башка балдарга карата жардам болгон жок деп билдиришет. Эгерде бир катыгыраак жетермесе жыгылып кетке деп олтурат. Эски үй ичинде кухня аз барлык ушуну бузуп үй салдык. Үчөм төрөгөндөрдүн же болсо эгиз төрөгөндөрдүн деле мындай көп бир майрамдарда бир подаркаларды берип, андай деле кайрылуу болгон жок. Төлөйкөн айылынын башчысы уадаланган жер учурда такталып жатканын айтууда, ал эми колго ушул жылы тиет деп ишендирүүдө. Андан башка муктаждыктарын өкмөткө кабарлайбыз дешет. Да, жардам көрсөтөбүз деп атат эми. Чек берсе, чегин беребиз Кудай кааласа. Качан чечилип калат ал? Жакында чечет эми, айыл өкмөт чечет эми. Быйылга болот. Быйылга болот. Учурда эки бөлмөлүү үйдө 11 жан жашайт. Өкмөттөн чегерилген жөлөк пул балдардын кем каршысына араң жетет. Балдар чоңойгон сайын муктаждыктар күчөйдү, андыктан өлкө башчы аймакта калган эгиз жана эми балдарга көз салып койсо дешет. Гүлшейир Талантбек кызы, Аскар Маматисаков, 7-чи канал, Карасуу району. Кыргызстанда 2017 жылы 1 миллион 417 миң тонна картошка өндүрүлдү. Бул тууралуу экономика министрлиги кабарлады. Бул көрсөткүч өткөн жылдарга салыштырмалуу 1000 тоннанын тегерегинде гана көп. Мекемеден кабарлашкандай, мунун жарымынан көбү Кыргызстандын өзүндө калат. Экономика министрлиги былтыр өлкөдө 1 миллион 556 миң тонна сүт, 1 миллион 87 миң тонна жашылча жемиш, 259 миң тонна бакча жемиштери, дарбыз, коон, ашкабак, 241 миң тонна мөмө жемиш, 103 миң тонна буурчак өндүрүлгөнүн билдирди. Азык түлүктөрдөн мындан сырткары Кыргызстанда өткөн жылы 395 миң тонна эт өндүрүлгөн. Экс-президент Алмазбек Атамбаев журналист Нарын Айыптын үйүн саттыруу өтүнүчүнөн баш тартты. Буга чейин журналисттин мүлкү боюнча арызды Алмазбек Атамбаевдин өкүлү Нурбек Сыдыков Бишкектен Акчабар райондук сотуна жазган. Бирок Нарын Айып доонун негизинде коюлган 9 миллион сомдук суммадагы айыпты төлөшү керектиги боюнча арыз күчүндө калды. Кече 22 февральда экс-президент Алмазбек Атамбаевдин өкүлү Нурбек Сыдыков журналист Нарын Айыптын батирин сатыкка чыгарып, ошонун эсебинен айып пул өндүрүү тууралуу арызын чакыртып алды. Журналисттин 90 таяп калган энеси Райла Идинова соттордон суранып, үй сатылса талаада калаарын билдирген эле. Мындан башка 2-3 балам, эркек балдарым кайтыш болуп калган. Ушул баланы эле Кудай ушул баладан топурак бүрөсө экен, ушул үйдөн сөөгүм чыкса экен деген эле тилегим бар да балам. Бирок Нарын Айып 9 миллион сом доону төлөшү керектиги, ал боюнча арыз чакыртылып албагандыгы белгилүү болду. Ал эми Бириккен элдик кошумдун төрагасы Алга Кылычев экс-президент 90 жаштагы эненин кадырын билген инсан катары айкөлдүк чечим жасады деп билдирди. Мындан тышкары журналист боюнча өз оюн кошумчалай кетти. Айтылган сөз атылган ок. Сөз оозуңан чыккычакты сөз сенин кулуң, а оозуңан чыккандан сөздүн кулу сенсиң. Ошондуктан Нарын Айып ошол айтканын өзү талабын кылды да. Президент Нарын Айып үчүн эмес, энеси үчүн кылгандан кийин өзүнүн сөзүнө жооп берип, ошо демократиянын принцибин туу тутуп, соттон ыйлактап качпай, энесине ортого салбай өзү айткан убадасын да кылып коюш керек. Ошону менен вопрос чечилет. Ал эми журналист Нарын Айып соттон кийин 9 миллион сом доону төлөп берүү мүмкүнчүлүгү жок экендигин айтып, аны кайсы мөөнөткө чейин төлөп берерин билбесин айткан. Facebook баракчасынын Изат Нуралиев деген колдонуучусу өзүнүн баракчасына журналисттин Чехиянын Прага шаарында эки кабаттуу үйү бар экендиги боюнча билдирүү тараткан. Бул туурасында журналист буларга токтолду. Менин жеке өзүмдүн үйүм жок ал жакта. Мен балдарым, кыздарым окуйт ал жакта. Менин аялым алар менен жашайт. Жалдап жанагы съемный квартира деп коет эмес орусча. Ошо бирөөнүн квартирасына акча төлөп ошол жерде жашайт. Эскерте кетсек, былтыр башкы прокуратура Заноза KG сайтында чыккан айрым материалдар президент Алмазбек Атамбаевдин ар намысына шек келтирди деп сотко жалпысынан 30 миллион сом өндүрүү боюнча 5 доо арыз берген. Ага ылайык Заноза KG 15 миллион, журналист Нарын Айып 9 миллион, сайт ээси Дина Маслова 3 миллион сом төлөө боюнча милдеттендирилген. Эске салсак, Нарын Айып КТРКда иштеп турганда бийликтин оппоненттерин жөнү жок каралоо сыяктуу окуялары менен да саясатчылардын эсинде бар. Ага мисал Камчыбек Ташиевдин сотунда Минск менен байланыш
алышкан деген маалыматты Алатоо программасынан берип турду. Бирок сотто бул маалымат далилденген эмес. Тазагүл Эмилбекова, Жуманазар Абдрахман уулу, 7-чи канал, Бишкек өкүлчүлүгү. Москванын регионалдык аскердик соту Тажикстандын 6 жаранын 12 жылдан 18 жылга чейин эркинен ажыратты. 22 февральда чыккан соттун чечимине ылайык аларга террордук чабуул уюштурууну көздөшкөн. Жардыруучу заттарды мыйзамсыз сакташкан жана террордук уюмдардын катарына кошулууга аракеттенишкен деген айыптар тагылды. Тергөөчүлөр билдиргендей, айыпталуучулар Москванын четиндеги Люберцы районундагы маршруткалардын бирине жардыруучу зат орнотууну боолгоп жатышкан. Ошондой эле алар Ислам мамлекет экстремисттик уюмуна кошулууга ыктап жүрүшкөнү маалым болду. Төртөө аларга тагылган күнөөнү мойнуна алышты. Чалгы маалыматына караганда 2016 жылдын июль айына чейин 1600 тажик жихатчылар Ислам мамлекети экстремисттик тобунун катарында согушуп жүрсө, алардын ичинен 147 мекенине кайтып келген. Бүгүн Кыргызстанда мекен коргоочулардын күнү белгиленүүдө. Кезинде Кызыл армиянын күнү катары параттар өткөрүлүп, бул датанын тарыхы бир кылымга барат. Союз ыдырап тарагандан кийин эгемен алган өлкөлөр бул майрамдан баш тартышкан. Кыргызстанда кайрадан 2003 жылдан тарта мекен коргоочулардын күнү катары жаңыланган. Учурда календарда кызыл менен белгиленип, 23 февраль мекен коргоочулар менен бирге жалпы мырзаларга тиешелүү күн катары белгилүү. Бул майрамдын тарыхы 1923 жылга барып такалат. Анда Кызыл армиянын жана флоттун күнүнө карата буйрук чыккан. Ал буйрукта 23 февраль ар жыл сайын Кызыл армиянын күнү деп белгиленсин деп жазылган. Ошол жылдан баштап 1946 жылга чейин Кызыл армиянын күнү деп белгиленип, андан кийин Советтик армиянын жана Аскердик деңиз флотунун күнү катары майрамдалып турду. Бул учурларда Совет өлкөсүнүн катарына кирген мамлекеттердин район шаарларына чейин параттар өтүп, көпчүлүктүн эсинде сакталуу. Союз мезгилинде майрамдар бул 23 февраль атайын белгиленген да. Атайын бери кызыл менен белгиленип майрамдар парад болчу де, шаан шөкөттөр болчу де. Бирок бүгүн Жалал Абад аймагында майрамдык шаан шөкөт байкалбады. Тескерисинче мекеме ишканалар жана окуу жайлар дем алууга чыккандыктан көчөлөрдө демейдегиден караганда жым-жыртык өз өкмүн сүрүүдө. Азыр сайыстар кайгандан кийин өзү кызыл менен белгиленип турат. Анан эми шаан шөкөт чындыгында мен сезбей турам шөкөт. Бирок ар бир ишкана мекемелер өздөрүнүн майрамдан тосуп атат. Өлкө эгемендикти алгандан кийин бул майрам актуалдыгын жоготкон. Кайрадан 2003 жылдан тартып Кыргызстанда мекен коргоочулардын күнү мамлекеттик майрам катар расмий дем алыш күн деп жарыяланган. Бирок бир эле аскер адамдары эмес, ушул тапта жалпы мырзалардын күнү катары да белгилүү. Канын жанын берген аталарды, агаларды унутуп коюп унчукпай отуруш бул болбогон нерсе. Мына силер карагылашы, мына шаарда карагылашы, эч жерде майрамдык эчтеке жок. Жок дегенде тилге кайрылып атат, тарыхыма деп кайрылып атат. Бирок муну майрамды унуткандан кийин бул майрам эмес, бул даталуу күн. Бул күн бир гана мырзаларга таандык эмес, анткени өлкөдө мекен тынчтыгы үчүн кызмат өтөгөн айымдар да кезигет. Ошондуктан бул күн чек ара кызматында күч түзүмдөрүндө иш алып барып жаткан айымдар үчүн да маанилүү майрам деп саналат. Мекенди коргоо болгондон кийин ошо туура эми азыркы маалда ошо мекенди коргоо бир эле ошо ат уулдун милдети эмес. Эми ошо аял заттарыбыз эле ушундай ошо органдарда иштегендер бар, азыр ушундай бир беркиндей эмелерде деле иштегендер бар. Эми ошо баарыбыз эле бирдей эле майрам болсо керек деп ойлойм мен. Кыргызстан эгемен өлкө болгондон кийин деле бул салтка айланып калган майрам жыл сайын белгилене баштаган. Кийин 23 февраль ата мекенди коргоочулардын күнү деп саналып, мырзалардын майрамы катары кеңири кулаш жайда. Ушул тапта бул күндө Кызыл армия эмес, Кыргыз армиясы даңазаланып келет. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, 7-чи канал. Ата мекенди коргоочулар күнүн чек арада жашаган бөбөктөр да тосушту. Баткен районунун Чоңтала айылы чек арада жайгашкандыктан жергиликтүүлөр өз балдарын жаштайынан эле мекенчилдикке тарбиялап келишет. Бала бакчаларында конкурстар уюштурулуп, бөбөктөрдү патриоттуулукка жана мекенди сүйүүгө үндөгөн иш-чаралар өткөрүлүп турат. Бул ирет Келечек балдар бакчасында 6 жаштагы балдардын кичинекей сакчы деп аталган конкурсу өткөрүлдү. Мекен коюуна 10 берем. Мен Ташматов Адылбекмин. Мекенимди коргоого 10 берем.
6 жашынан эле мекенди коргоо үчүн ант берген бул бөбөктөр Тажикстан менен чектешкен Чоңтала айылында жашашат. 23 февраль ата мекенди коргоочулар күнүнө карата балдар бакчасындагы конкурска катышып ата-энелерине өз өнөрлөрүн көргөзүшүүдө. Конкурстагы оюн зооктор менен бирге балдарды патриоттуулукка үндөп жатабыз дешет уюштуруучулар. Бул конкурстун максаты балдарды мекенди, элди, жерди сүйүүгө тарбиялоо, анын патриоттуулукка тарбияланышат балдар. Спорттук оюндарды уюштурдук мында. Балдар шандагайлыкка жана өзүнө тыкан алып жүрүүгө, сергек жашоого балдар тарбияланат. Мекенди коргоо милдети шандагайлык жана чыйрактыкты талап кылат. Мындан улам бөбөктөрдү жаштайынан спортко үндөп, бул жаатта ар кандай таймаштарга катыштырышууда. Конкурстун шарттарына ылайык бала бакчасынын тарбиялануучулары да бири бири менен күч сынашты. Бүгүн келечек балдар бакчасында кичинекей сакчы деген конкурсту өткөрүп жатабыз. Биз ушул бакчадагы балдарды ата мекенди коргоого, сыйлоого, урматтоого, анан сергек жашоо образын үйрөтүүгө тарбиялоо негизинде өзүбүздүн иш чарабыз бар эле, ошого ушул конкурсту өткөрдүк. Жаштайынан мекенди коргоого тарбияланган балдар аскерге чакырылганда да ыйык милдетти татыктуу аткарууга умтулушат. Ата мекенин көздүн карегинде сактоо негизги милдетим деп билген Катардагы жоокер Мансур Мансуров 20-23 аскер бөлүгүндө 5 айдан бери кызмат өтөп келет. Татар улутунан болгонуна карабай, кыргыз жерин сактоого дайым даяр экенин билдирди. Баткен областынын Сүлүк шаарынын тургуну болом. Улутум татар. Ошо кызмат кылганыма 5 ай болуп калды. Келгенде 12 сентябрь ошо жетип отурат атына түшкөнбүз. Бияка келип мына жашоого үйрөнүп атабыз. Бүт баардыгы өзүнүн тартиби менен болуп атат. Сабактарды окуйбуз. Күндөн күнгө ошо күчүрмөн даярдык боюнча өнүгүп атабыз. Өзүбүздүн дене тарбия боюнча даярдыгыбызды өнүктүрүп атабыз. 23 февраль Кыргызстан эгемендүүлүктү алганга чейин Советтик армиянын күнү катары майрамдалып келген. Союз утурагандан соң бул күн ата мекенди коргоочулар күнү деп өзгөртүлүп, Кыргызстанда жыл сайын белгиленүүдө. Нургазы Жайнаков, 7-чи канал, Баткен өкүлчүлүгү. Президент Сооронбай Жээнбеков кыргызстандыктарды ата мекенди коргоо күнү менен куттуктады. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматынан билдиришти. Мекенди коргоочулардын күнү менен чын пейилимден куттуктайм. Өлкөбүздүн куралдуу күчтөрүнүн катарында кызмат өтөп жаткан мекен коргоочуларга жана атуулдук парызын өтөп, ардактуу эс алууда жүргөн ардагерлерибизге кызмат үчүн терең ыраазычылык билдирем деп айтылат куттуктоодо. Президент кошумчалагандай, 100 жыл мурда Кызыл армия жана аскер деңиз флоту түзүлгөн. Ошондой эле даңктуу тарыхый жолду басып өткөн согуштун ардагерлеринин көөнөрбөс салтын жаңы муундун өкүлдөрү татыктуу улап келе жатканы айтылды. Куттуктоосунун аягында өлкө башчысы мекен сакчыларына бекем ден соолук жана үй бүлөлүк бакыт каалады. Кыргызстандык мушкери Бусурманкул Абдубайыт уулу Эмбер Global Challenge 88 турнирнин алкагында россиялык атаандашын жеңип алды. Бул тууралуу аталган уюмдун расмий YouTube каналы жарыялады. Кыргызстандык мушкер Эмбер Global уюмунун мурдагы чемпиону Максим Дивнич менен беттешип 3-чү раундда калыстардын бирдей чечими менен жеңүүчү деп табылды. Комментаторлордун баамында Абдубайыт уулу менен Дивнич көрөрмандарга турнирдеги эң эле айыгышкан беттештердин бирин тартуулап, эки мушкер тең партерде караганда бокстун ыкмалары менен көбүрөөк иштешкен. Дивнич биздин уюмдун мурдагы чемпиону, анын колу сокку урууга жакшы көнүккөнүн билебиз. Ал оңой менен кыргыз спортчусуна ордун бере койбойт. Бирок Бусурманкул уулу да оңой мушкер эмес. Ал грэплингдин чебери экенине карабай таамай соккуларды узатып жатты. Эки мушкер 3 раунд тизе бүкпөй иштешти. Көрөрмандар ушундай беттешке суусап турган деп сыпатташты алар. Беттештен соңунда калыстар тобу кыргызстандык спортчуга атаандашы Дивничке караганда чабуулду көбүрөөк жасаганы үчүн жеңишти ыйгарышкан. Эске сала кетсек, Абдубайыт уулу Эмбер Global спорттук уюму менен 2 жылга келишим түзгөн. Бул спортчунун келишимден кийинки биринчи беттеши болду. Ага чейин ушул эле уюмда 2 жолу таймашка чыгып, биринде тең чыкса, экинчисинде бразилиялык Диего Давелланы утуп алган. Мына ушундай спорт кабары жума күнкү чыгарылышты жыйынтыктайт. Алдыда 24 февраль алынган аба ырайы күтөт. Түз эфирде Шеркул Турганбаев болду. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн, саламатта туруңуздар.